Кабыл алып кое бересиз ошол. Саргер эң бай баласы ушу. Спонсор. Мынага берип коелу. Топ бирдеке. Бирдеке берет экен. Кетпегиле эчке. Жигиттер. Саргерден барбайсыңарбы? Бүгүн Жалпакташ айыл өкмөтүнүн өткөргөн тобу бүгүн аяктап отурабыз. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Мына жерде улуу башы кичүү кылып келген аксакалдарыбызга рахмат. Бул жерде мынакей 50 000 кырын ашып кетсе дагы, аксакалыбыз баш аягына туруп берди. Мына жерде башка айыл өкмөттөн аксакалдар бар, Руслан бар. Келгендерге рахмат. Анан биздин белектерибизди, приздерден сырткары, алты жакшы ойногон, өзгөчөлөнгөн балдарга 500 рубльдан белек кылдык эле, эскерип коелу, эстеп коелу деп. Ошодон баштасак, анан кийин. Жакшы игрок Санжар, кызыл кепкачан жигитибиз. Салам. Мага подарок кылган болдуңуз эми. Аксакалдардан. Насил подарок кылбай деп кепкасын берет. Аксакалдарды жоктобосок, бизди асмандагы тегеректеги аксакалыбыз бизди сыйлабайт. Ошон үчүн биздин аксакалыбыз, мына игроктордун эң аксакалы ойногон Мелис ойноду ошо. Мелис деген кишиге. Ошонун баарынан бәс алып. Андан кийин баардыгына берип атып, өздүкүнө бербей койсок, өздүкүлөр тескери карап жүрбөсүн. Биздин эң молодойубуз Бека деген жигитибизге берип коелу. Молодец, Бека. Бекаңар керектүү башкалар болуп кетти. Жакшы блок коюп, биздин мына жерде анча мынча болгон чырды. Эмоциялар менен. Эмоциялар менен ойногон Омат деген. Омат бул Мырзаарык командасынын оюнчусу. Омат, эге кутту болсун. Оюнду кызыткан, пас берген адам болот да. Ошого биздин көз карашыбыз менен лучший пасовщик деп Акжардан Азиз деген жигит. Карт бөрөлөр да булар. Ушул оюндун эң игрогу деп таптык. Заргерден жанагы атын билбей калдык. Бешинчи номерде ойногон. Пуля, Пуля. Пуля деген. Эшикке чыгып кетти ошол. Ошол балага. Кетип. Акасын жок. Заргер, Заргер. Эме, Заргерден. Видеого түшөт. Эми ушу менен биз 1000 сом байге, 1000 рубль. Бурбай калсак, кечиресиздер эми. Биздин көз караш менен. Мыкты ойногон жигиттер баары эле мыкты ойноду. Эми аралатып бирден тандаган адам болдук. Эми оюнчулар ойногон командаларды жоктосок. Төртүнчү орун бар. Төртүнчү орунга 3000, Заргер. Берак карап койгула. Молодец, Заргер. Куттайбыз. Үчүнчү орунга 6000, Мырза Арык. Экинчи орунду 8000, Мырзакен. О, Мырзакен, куттайбыз. Биринчи орунду судья башка жакта болду, бирок бешен экен, Жалбакташ. Куттайбыз. Эми аксакалдардан бирөөңөр, мына ушул жерде аксакалдардан бирөө сүйлөп койсо, бул аксакалыбыз бата берип коет. Келиңиздер. Сагын ака. Главный судья. Жакшы нетебиз да. Туугандар, мына өзгөндүк. Акелер, мына Жалпакташ өткөрдү. Ушуларга бир жакшы бир дуба берели. Жалпакташтарга. Амин. Ден соолукта болгула, иштериңерге ийгилик, мындай мааракеден көптү өткөргүлө. Ар дайым ушинтип оюнчуларды жоктоп, мынантип буга чейин анча мынча жоктой эле силер эскертип кеттиңер. Бул дагы жакшы бир жөрөлгө болду да. Ден соолукта болгула, ишиңерге ийгилик болсун, аманчылыкта болойлук. Кийин аксакал общий бир ыраазычылык батасын берип койсун да биздин аксакалыбыз. Мына омийин мекендештер, баардыгыңыздарга ден соолук, иштериңиздерге ийгилик. Ушул жерде оюнчуларыбыз ушундай оюндарды кызыктырып, ар дайым ушулардын оюну болуп турсун а. Ден соолукта бололу, алыста жүрөбүз, Москва элинде. Аман бололу баардыгыбыз. Кыргызстаныбыз аман болсун, тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Жакшы күндөрдө, жакшы тойлордо, ушундай оюндарда кездешип, чыр чатагы жок күлкү шат менен тосуп жүрө берели да. Кыргызстандан келаткандар дагы кошуп. Ооба, Кыргызстандан келаткандар, кел, Руслан. Руслан, сен бер. Кыргызстандан келген, кел, Руслан аксакал. Кыргызстандан келген. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи роббил аламин. Жамаат, биринчиден, сиздерге ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Эмне деп максаттар менен келген болсоңор, ошо максаттарыңарды Аллахым кабыл кылган болсун. Амин. Анан ушу Кыргызстандан келаткан жигиттерибиздин жолдору шыдыр, жолдоштору кыдыр болсун. Эмне деп максаттар менен келаткан болсо, ошо ийгиликтерди багындырып кеткен болсун. Рахмат келгениңиздерге. Жубай турайлы, мына жерде кечээ мына группада баардыгыңыздар эле болсоңуздар керек, туурабы? Мына эртең келаткан ошо биздин игрокторубуз, билеттери алынды, кудай кааласа. Анан кийин мына биринчи местаны алгандар, экини алгандар, үчтү алгандар, төрттү алгандар, секин жолуңарды кылып койгула. Мындай эле, мындай эле прямо эле айтсаң.